Саламатсыздар, урматтуу менин каналдын көрүүчүлөрүм. Бир нече күн мурда Трамптын пресс-конференциясы болду. Анын түз трансляциясын көрдүм. Англисче биринчи көрдүм, анан кайра орусча көрдүм. Синхрон котормочу менен кичине баягы жакшылап түшүнөйүн деп, англисчесинен кайсы бир орусчасынын айырмасын көрөйүн деп. Орусчасы чынын айтканда аябай начар котормо болду. Синхрон котормочуларга чоң алкыш, бирок баягы кээрде котормочу алмашканда маани өзгөрүлүп калат экен. Анан Трамптын эң негизги айткандары эмне болду да? Бул деген эң мындай башкы нерселерин бөлүп чыксак, биринчиден Хамаска аябай катуу кандайдыр бир коркунучтуу билдирди. Айтты, Хамас негизи бүт заложниктерди, бүт барымтага алынган жөөттөрдү тез кайтарып бериш керек деди да. Израилдин жарандарын. Эгерде ошо 100дөн аз калды колунда, бир 70-80 тегереги. Ошону эгерде мен президент болгочу кайтарып бербесе, анда Хамаска абдан катуу сокку кетет деп айтты. Бул деген баягы аябай катуу соккусу дагы мындан ары кандай болот экен кызыктуу. Балким толук Газанын аннексиясы болобу, Америка Кошмо Штаттарынын атайын күчтөрү тарабынан, же Израилге толук уруксат берилеби барын кырганга түшүнүксүз да ал нерсе. Анан ал боюнча кичине бизге көбүрөөк маалымат бергиле деп сурашса, бул деген аскер сыр, муну тактика, мамлекеттик стратегия, муну мен силерге ачып берсем, абдан акмак болом, ошон үчүн ачпайм деп айтып койду да. Айтпайм деп сурабагыла деди да. Андан сураш дагы бир кызыктуу нерселерден ошо Канаданы 51-чи штат кылам деди. Анткени Канада деген баягы Америка Кошмо Штаттарынан бүт баягы баары бир тыгыз байланышкан, анан бири-бири менен иштешет катуу. Ошон үчүн Канада өзүнүн баягы туура эмес иш аракеттерин алып барып жатат. Аяктан да миграция мындай келгени жатат. Ошон үчүн ушу миграцияны токтотом. Канаданы 51-чи штатка тароо ниеттерди айтты. Анын тышкарыда Гренландияны басып алуу боюнча дагы, сатып алуу боюнча дагы сөздөрдү айтты. Гренландияны сатып алабыз дейт. Америка Кошмо Штаттарынын базасы жайгашат дейт ушул жерде. Алар да өзүнүн баягы ойлорун, пикирлерин айтты. Биз да бир кездерде ушул мамлекетке баягы салым кошконбуз. Бизге баягы сатып алсаңар 30 миллиард, 3 миллиард доллар болот, бирок эске алып койгула, аякта дагы биздин ушу жарандар жашайт, 50 миңге жакын. Аналарды да багышыңар керек деп, жана биздин да мамлекетке кандайдыр бир ошо акча кошушуңар керек деп айтып койду. Анын сырткары дагы ушу Мексика менен болуп аткан ошо чек-арадан мигранттардын өтүүсүн токтотом деди Трамп. Толугу менен буйм деди, бууп салам. Анан Мексика буга төлөп берет, керек болсо ошол мексикалык булуң дейт, америкалык булуң деп атын өзгөртөбүз дейт. Анан дагы Панама каналын Америка Кошмо Штаттарына кайтарабыз дейт да. Панама каналын кайтарса, бул деген негизи ошо Омар Торихас деген президент болуп жатканда Панаманы улутташтыруу аракеттерин жасаган. Жана ошол Джимми Картер президент болуп аткан, Омар Торихасты аягында өлтүрүшкөн да, баягы ракета учуп келип, вертолетуна учуп баратканда тийген. Бирок Омар Торихас жок болгону менен баары бир Джимми Картер $1 ошо Панама каналын өзүнүн өкмөтүнө, Панамага өткөрүп берген. Панама деген мамлекет негизи жок болчу, аны дагы өзүнчө Вашингтон кезинде негизи ошо Рузвельт Вашингтон кездеринде бир ошол баягы атайын авантюристтер түзгөн мамлекет да. Анан албетте ал мамлекетти бүгүнкү күнү Трамп айтат, ар бир америкалык кемени өткөрүү үчүн Панама каналынан $1 миллион төлөп туруш керек дейт. $1 миллион ар бир кемеден төлөш керекпиз дейт. Бул деген эмне деген акмакчылык, эмнеге биз болсо ошо Джимми Картер аябай жакшы адам, аны жакшы көрөм, өзүн билем, бирок ал деген $1 берип салды дейт Панаманын өкмөтүнө. Бул деген толук туура эмес, анткени Америка Кошмо Штаттары бул жерге бүгүнкү баасы менен алганда $1 триллион киргизген, жана 30дан ашык миң, бир нече миң киши
өлгөн дейт да, ошо Панама каналын куруп атканда. Ошо Панама каналын куруп атканда маляриядан өлгөн дейт. Анткени куруп жатканда баягы вирустардан, оорулардан джунгли аркылуу баягы жерди казган кезде ошентип анан ооруп, ар кайсы оорулар менен иммунитет жок, ооруп өлүп калышкан дейт да. Дагы ошо негизи ошо пресс-конференция качан болуп атат? Пресс-конференция азыркы күндөрү жакында ошо Трампка каршы сот чечими жарыяланган атат. Ал сот чечим баягы Трамп өзүнүн тарыхында ошо бир аялга күч колдонду же кандайдыр бир ошо күч колдонууга же башка иштерге мажбурлоо кылды деген ушул айыптоо менен азыр ал сот чечими чыккан турат. Пресс-конференцияда да ушо айтты. Мага Байден убадасын берген, ошо бийлик өткөрүү абдан жылма жана майлуу, мындай жөн, сылык, сый менен өтөт деп убадасын берген, ал убадасын аткарбай атат деп айтты. Дагы Байденга аябай көп айыпталмаларды айтты. Мисалы үчүн ошо эгерде Афганистандан Байден Америка Коңшу Штаттарынын аскерлеринин өзүнүн урматын сактап чыкса, качпай, уят кылып качпай, анда Орусия деле Украинага кол салбайт эле деген. Анткени ошо кездерде мен аябай кыракылыгымды көрсөткөм дейт. Эгерде Американын кыракылыгын көрсөткөм, эгерде Америка алсыз деген сөз тарап кетпесе дейт, Американын баягы мындай бийлиги, күчүн жоготту, кандайдыр бир саясий эрлигин, саясий эркектигин жоготту деген түшүнүк дүйнөгө тарап кетпесе, ошондо Афганистандан артын карабай качканда, анда ошо Орусия Украинага кол салмак эмес дейт да. Анан ошо Афганистандан самолеттун артынан чуркап, жармашып, самолеттон түшүп өлүп калган кишилер, андан кийин дагы өлтүрүлгөн кишилер, бул деген ошо Байдендин уятында, Байдендин жанына жаткан, жүрөгүнө жаткан түйшүгү деп айтты да. Дагы ушундай көп нерселерди айтты. Кошумча дагы эң негизгиси Америка Коңшу Штаттары баягы жашыл экономикага каршылыгын көрсөтүп атат да. Жашыл экономикага каршымын дейт. Бул деген дүйнөлүк жашыл экономика бул деген туура эмес дейт. Дүйнөдө бизде Америка Коңшу Штаттарда толтура сланец нефть жатса, газ жатса, биз деген ошол сланец нефть газды Орусиядан же араб өлкөлөрүнөн сатып алабыз дейт. Же болбосо Венесуэладан сатып алабыз диктаторлорго өбөлгө түзүп өнүгүшүнө. Ал эми баягы биз ошол газды чыгарып кайра, ошол газды иштетсек, бул газ аябай таза, экологиялык нерсе. Биз ошону кайра өзүбүзгө Америка Коңшу Штаттарына күйгүзүшүбүз керек дейт да. Анткени андан сырткары дагы ошо Байдендин администрациясы ошо газга аны алып чыгууга, иштетүүгө тыюу салган дейт. Ал тыюуну президент болор менен биринчи күнү эле жоём дейт да. Бир нече жер ошо сланецтик жерлерди казууга тыюу салган, ошол тыюуларды да жоём дейт. Дагы ошо башка штаттарда, кээ штаттарда жана негизи Америка Коңшу Штаттарынын ичинде сууну үнөмдөө боюнча жашыл экономиканын принциптери коюлган дейт. Ал сууну үнөмдөө, суу толтура региондордо дейт, адамдар сууну үнөмдөп, сууну колдоно албай калышкан дейт. Тарифтердин аркасынан, мамлекеттик мындай кандайдыр бир мындай басымдын аркасынан, ошону айтат, ошону да жоём дейт. Эгерде суу мол болсо, сууну канча болушунча керектегиле дейт. Анткени канча керек болсо, ошончо сууну иштеткиле дейт элге. Анткени дейт, сууну калыбына келтирүү мүмкүн дейт кайра. Анан ушундай нерселерди айтты. Жана ошо жашыл экономиканын болбогон адамдарга, болбогон өлкөлөргө силер ушул акчаны, Америка Коңшу Штатынын акчасын чачып атасыңар дейт. Ошону токтотом дейт. Тыктасак Дональд Трамп 3-4 дүйнөлүк согушка сөздү айтып койду деп айтып атышат серепчилер. Анткени менин оюм боюнча деле ошондой, баягы эми Европа биримдик менен согуш керек, Гренландия үчүн Канада менен согуш керек, Мексикага кандайдыр бир мындай аскерий эмбарго коюш керек болуп калат, Панама менен согушуп аннексия кылыш керек болуп калат. Жана ушул жакынкы чыгышта Израилди коргош үчүн Газа сектор менен Ливан менен согушканга туура келип калат да. Бирок бул деген буга катуу карабагыла дейт. Бул деген саясий эпатаждык, саясий баягы шок кылып, баягы алаксытып сот иштеринен, мындай сот иштерине саясий өң берип, анан ошо негизи бүт азыр болуп аткан Байден администрация Трампка жасап жаткан коркунучтарды арылтуу, ушул максатында берилген пресс-конференция деп айтылып атат. Бирок бул пресс-конференциясынын алыскы кандайдыр бир саясий мындай кесепеттери болушу да ыктымал. Дүйнөлүк чыңалууга алып келиши мүмкүн. Бирок баарыбыз билебиз, Трамп бир нече китептер жазган. Ал деген эң биринчи ишкер. Ишкер жана
экономикага аябай чоң басым кылуучу адам. Анан Америка Штаттарында да баары коркутушат. Азыр Трамп бийликке келсе, ага ар бир каршы сүйлөгөн адамды бул деген сот системасын алмаштырып, сотторду алмаштырып, азыркы сотторду жумуштан кетирип, Гаагадан бери сотту чакырып келишти. Ошол Гаагадан сотту кайрдык деп айтып атат Трамп. Мага каршы чакырышты деп айтып атышат да. Ошо бүт нерселерди териштирип, өзүнүн кишилерин коюп, анан диктатура орнотот дейт. Анан азыр бүт ага каршы айтып аткан адамдар коркуп атышат да. Эми эртең Америка Штаттарында биздин тагдырыбыз чатак болот окшойт, бизге чара көрөт окшойт. Балким бүгүн эле кечирим сурап барсакпы деген мындай кандай демократия бүтүп, диктатура орнойбу деген ушундай суроолор менен, ой толгоолор менен баары алек да. Анан негизи ага окшойт, эгерде бийликти бекемдетем десе Трамп, демек андай нерсени жасашы ыктымал. Анын оң колу бүгүн Илон Маск, анан эртеси күнү Трамптан кийин балким ушул Илон Маск же ушундай чоң ишкерлер бийликке келиши ыктымал болуп калып атат да. Эртеси күнү кайра ошо диктатура өлкөгө окшоп калышы ыктымал деп айтып атышат да. Эми өзүмдүн жеке оюм, мурунку Трамп бийликте болгондо пандемия ковидке туруштук бере алган жок. Ал пандемия ковид анын саясий платформасын бузган. Ал чечим кылган вертолеттук акчалар ошо азыркыга чейин дүйнөлүк инфляцияны аябай асмандатууда. Бул деген туура эмес чечим болгон. Калган бүт чечимдери туура болгон. Америка Штаттарынын экономикасы өскөн, чек аралары жабылган, изоляция болгон, эл аралык мындай чоң иштерге кийгилишүү азайган. Ошону менен бирге бирок Америка Штаттарынан коркушкан да. Анан биздин өлкөлөргө бизге эмнеси болгон? Бизде экономика өнүккөн ошол жылдары, көп визалар боюнча отказдар келген, баягы грант компоненттер азайган. Анан албетте регионалдык кошуналар менен көп карым-катнашка кирип калганбыз да ошол кезде, Трамп кезинде. Бул жолдо ушундай болушу ыктымал деп ойлойм да. Трамп ишкер. Трамп эгерде бийликке бекемделсе, баягы сот чатактарынан арылып, дүйнө жүзү боюнча ишкерлик жандануу күтүлүүдө. Ушу QR код боюнча бизнес план түзүүнү үйрөнүңүздөр. Бул деген так ошол маалга керектүү нерсе болуп калат. Инвестициялар, гранттардын ордуна инвестициялар тарайт дүйнө жүзү боюнча. Ошол инвестиция тартканга бул билим керек. Каналды колдоп койсоңуздар болот. Силерде ойлоруңарды жазыңыздар комментарийлерге. Ошол Трамп келиши биз үчүн кандай болор экен? Тактикалык федерациясына мүчөлүккө киргиле, страйкбол ойногула, ден соолукка жакшы.